Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын угармандары. Белгилүү жазуучу Топчугүл Шайдуллаеванын Көр казгыч аңгемеси. Күн сайын таң эртең менен айылдан районго жылган сары автобустун ичи жыйма жүргүнчү. Бири базарга, бири ишке, дагы бири жөн эле шаарга түшүп келгенге жөнөп алышкан. Тоо таянган айылга каттаган автобустун шоопурлары ар дайым наалыган. Анткени автобуска чыккан жүргүнчүлөрдүн жол кире акысына пул берген аз, көбү бир ууч кургак өрүк, же алма, сүт, айран, айтор болгон тамак ашын көтөрүнтүп, жол акысынын ордуна ошол көтөрүнчүктөрүн шоопурларга союшат. Айрыкча жүргүнчүлөрдүн улгайгандары, мындайда шоопурлар эмне кылаарын билбей сөгүнүп кагынып, бакалашкаларга коюлган айран сүттөрдү полиэтилен пакеттериндеги өрүк алмаларды алып, өзү отурган жердеги бутунун алдына катар тизип коет. Бензинден жытурган бул тамак аштар үйгө келгенче жегенге жарабай да калат. Ушундан улам бул райондон тоону көздөй жол алган айылга, пулу жок тоолуктарга каттагандан кайсы бир шоопур болсо дагы качып турат. Бүгүн азаттык майрам күнү. Автобус толо эл, айрыкча жаштар топурап майрамдап келгени районду көздөй жөнөп алышкан. Булардын арасында өзгөчө жасанган, жаңы кийимдери өзүнө куп жарашкан, жашы өтүп калган эркек кишинин көңүлү өтө куунак эле. Ал жанында отурган келин менен бакылдашып сүйлөшүп келатты. Бир жакшылап майрамдап келейин деп баратам, кызым, пул болсо жетет. Ал костюмунун төш чөнтөгүн колу менен таптап койду. Бирөө жарым достордон жолугуп калса, кожентке чейин барам. Өлүп да кетсин бул дүйнө. Бир күн болсо да көргөндө айт. Жанындагы келин атасындай кишинин сөздөрүнө муюгандай үнсүз башын ийкегилеп келатты. Сен, кызым, чамамда айылга анда-санда келесиң, көбүн билбейсиң. Элде азыр өлүм көбөйдү, оору сыркоо көбөйдү. Кээси оорубай этпей эле өлүп калууда. Өткөндө камчы чалды көмгөнү баргандардын арасынан бирөө ошол жай башында топурак салып аткан жерде жан берди. Пенде Кудайдын колунда экен. Бул кишинин сөзү бүтпөй, кокусу үзүлүп кетти. Тарс деген үн чыкты дагы автобус катуу тормоз берип, сүрдүгүп барып токтоду. Ичиндеги адамдар чайып алып, көбү терезеге, кармагыштарга урунуп, бала чака ыйлап, катын калачы ызылдап жиберди. Көрсө асфальт жолдо катуу келаткан мотоцикл жүргүнчүлөр бараткан автобуска урунуп алыптыр. Жолду кан жая берди. Автобустан биринчилерден болуп жанагы жасанган эркек киши атып түштү. Башынан жараат алган мотоциклчен жигит дем ала албай калыптыр. Шорун каткыр, Сейит тура. Кече эле Орусиядан келбеди беле? Акча таап келди деп эн атасы сүйүнүп атты эле. Жүргүнчүлөрдөн бирөө жарым аны тааный коюп ыйлап жиберди. Автобус андан ары жылбай, эл чуркурап, бала чака бозоруп, азыр эле бир жанды мойсоп кеткен автобусту жаман көрүп, жөө жалаңдап кайра айылды көздөй жол алышты. Заматта баарынын майрамы бүтүп калды. Улуулар болсо эптеп сөөктү айылга жеткирүү түйшүгүн жеп, жол өткөн машинелерге кол көтөрө башташты. Баягы жасанган кишиге кайрадан түйшүк түштү. Ал айылдын көр казуучусу көркөөсү эле. Эми тезинен айылдагы чогуу иштей турган балдарды чогултушу керек. Аларга баш көз болуп жай казууну баштабаса болбойт. Бул ишти ал айылда бирөө жарым каза болгонун угаар замат айттырбай, дедирбей баштай берет. Айла жок, өлүктүн бараар жери көр да. Бирөөнүн өлгөнүн угуп туруп, анан качан мага келип айтышканда гана иш баштайм дегени осолдук да. Бир чети жаш өткөндө ушул ишти уюштуруп, сооп таап жатканына өзү дагы ыраазы. Анан эмне кылат? 9 баласынан карыган чакта 9 тыйын ала албаса, кемпир экөөнө дагы дан суу керек. Көркөө кызматын уюштургандан бери Кудай сакта, мунун турмушу оңолуп калды. Жан бар жерде каза бар дегендей, көрсө элге керек нерсе экен. Мурда өлүк көмөөлөрдө айылдын карылуу жигиттерин чогултуп, анан аларга баш көзчү таап, же алар көр казганды жакшы билбей айтор кыжаалатчылык болоор эле. Көркөө олбурлуу келген, карылуу күчтүү, эр көкүрөк жашы бир топко барса дагы шайдоот адам эле.
шарт боюнча көрүстөнгө сөөктү алып келгенде, анын жакын туугандары, сөөк ээлери көрдүн ичине кирип, аны жайына коюп чыгат. Кээ бир учурда сөөк ээлери жок болуп калат. Болсо да жаш же оорулуу болуп, кээси көрдүн сүрүнөн коркуп кире албаган учурлар көп. Ошондой маалда көр коо ойлонуп турбайт. Көргө секирип түшөт дагы сөөктү өзү жалгыз колуна алып кабырга жаткырат. Мындайды ал көп аткарды. Адатта көр коо көрдүн туура казылышына дагы абдан көңүл бөлөт. Түбөлүк жай деген жай болуш керектигин ойлонот. Колундагы жигиттери менен көрдү казып бүткөн соң, казанактын даяр экендигин текшерүү үчүн адегенде өзү кирип жатып көрөт. Буту колун түз сунат, эки жагын шашпай байкаштырат. Кемчилиги болсо кайрадан оңдошот. Көр коо үйүнө келди дагы жасанган кийимдерин заматта чечип салып, кетмен күрөктөрүнүн жайында экендигин текшерип көрдү. Анан колунда иштеген жигиттерди издеп жөнөдү. Жолдо баратып автобуста сүйлөгөн сөздөрүн эстеди. Эмнеге антип сүйлөдүм экен деди. Майрам күнү дагы өлүмдү неге эстеди экен? Өзү да бүгүн өлүм дегенди унутуп, бир жазылып, эс алып келейин дебеди беле. Түшкө калбай айылдын батыш тарабындагы чоң көрүстөндө дагы бир мөрзө казылып жатты. Эркек кишинин жайын көп терең казбагыла, анын күнөөсү аз болот. Ургаачы болсо терең казылат. Көр коонун үнү кетмен күрөктүн тарсылдак арасынан угулуп турду. Сиздер белгилүү жазуучу Топчугүл Шайдуллаеванын Көр казгыч аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.